Махабат Мурза Бекова бүгүндагы адаттагы жумушу менен алек. Ал бүгүн Какен апанын ден соолугунан кабар алууга келген. Дайыма кур кол келбейт. Азык түлүк таттуу тарапа ала келчү. Бул жолу жер жемиш көтөрүп алган. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы бүтүрүм. Үйүңүз жылуу элеби? Жаш курагы 84 жашка келип калган бул жалгыз бой апа Махабат айымдын камкордугунда жумасына эки жолу баш багып алабалын сурап турат. Азык түлүк дарыларын алып келип беришет, коммуналдык төлөмдөрүн төлөйт. Ошондой эле үй жыйнап кирлерин жууп берген учурлар болот. Какен апанын балдары кайтыш болгондуктан үйдө жалгыз күн кечирет. Ошо кошунага кирип отурам көпчүлүгү. Алда жумушка кетет, неберелери бар анын жанына. Телевизорун койдуруп, өзүм иштебей калган. Алардын телевизорун коюп, анан отурам. Ал келгенче кайра тиги арык жакта өкүл баламка бар арыкка көчөдө. Көчө эле алыс эмес да. Ага таяк менен басып барам, анда алысыраак баса албайм да. Бубакен атага барып нан алам. Анда мында басып барып, ага таяк менен. Көздөр менен терезени телмиретиктеп жаткан Салыйка апанын көргөн баккан эле мына бул радио. Күнү кечке жаңылыктарды угат. Башкалар менен дагы көп сүйлөшпөйт. Кам басымы жогорулап айрым учурда эс үчүн жоготуп койгондуктан өзгөчө камкордук алынган. Махабат Мурзабекованын карамагында 8 кара адам бар. Алардын айрымдары ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген. Алар үчүн социалдык кызматкер сүйүнүчтөрүн дагы кайгыларын дагы бөлүшөөр адамы. Өнчө больницага алып барабыз. Базарга алып бар дейт, өзүм таап өзүмдөр базарда кечке кыдырабыз, ал апаларын жактырбайт. Кыдырып бир күн кечке базарда жүргөн күндөр да болот, апаларды ичип алып. Коногум алып барып жеткирип кой дейт, аяка алып барабыз. Эми өзүмдүн муктаждыктарым бүт эме кылабыз, үйүн жаз учурунда үйлөрүн жыйнап беребиз, ишке жайып беребиз. Кыш келгенде мэрия тарабынан көмүр берилет, ошолордун үйлөрүнө жүрүшүп ошондо жардам беребиз. Нарын шаарында 70 жаштан жогорку 1335 кары адам бар. Алардын 32 өзгөчө камкордук алынган. 12 карыя жалгыз бой турушат. Гүлира Турайбекова, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары.